Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бул үчүнчү чыгарылыш. Үчүнчү чыгарылышта биз Жапалак мал базарына келген салым уйлардын бааларын билип кетели. Караңыздар, өтө сүттүү, желимдүү. Төрт эмчеги тең иштейби экен, а? Төртөөнө тең сүт чыгабы? Бирөөнүкү эле карматасыз. Бирөөнүкү дейт. Ээси. Баасын айтса керек сизге баары. 90 000, а? Баа болуппу? 84кө беребиз. 84 000 берип отур, урматтуу. Торпок эркек экен. Торпогу мунун музоосу эркек экен. Мынакей. Мен акы көрүнүшүн дагы силерге көрсөтүп кетейин. Мына ушул жерде дагы бир өтө сүттүү, мына караңыздар. Мунун салаларын караңыздар. Биздин билегибиздей бар экен, салаларынын чоңдугу. Сүттү кандай берерин азыр биз билебиз, ээсинен сурайбыз. Биле, сиз ээси канча экен баасы? 120. 120 000. 110. 110. 60. 60ка алдыңызбы? 60ка сатат экен, бул баш торпок. 110 000 кеми бар дейт. Бунун торпогу эркек, ургачы? Ургач торпок экен. Азыр көрдүңүздөр, салаларын көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Мен азыр эгер сиздер кызыккан болсоңуздар, мен ушунун телефон номерин дагы калтырып кетейин. Эгер базарда сатылып алган болсо, сөзсүз байланышка чыгып көрүңүздөр. Бул салым салаларын, сүтүн чыгышын азыр өтө кызыгып билип көрөбүз, урматтуу көрүүчүлөр. Жоош эле экен. Канча литр сүтү бар? 6-7 литр. 6-7 литр сүтү барбы? Салалар өтө чоң экен, бирок көп бериш керек андан жакшы салса. Көп бериш керек сүттү дейм. Жем ишке карайт да. Бирок малды жакшы бир аз жем анча жегенибиз окшойт, а? 8-9 берет, мен 6-7 бар да. Канчага келди баасы? 97ге. 97 000ге баа келиптир. Урматтуу көрүүчүлөр. 97 000ге баа келиптир. Мына сатылдыбы, алындыбы? Канча экен баасы? Темиш не болду? Баасы канча экен? Ээси, мына көрдүңүздөр. Айтуудан тартып баштап мүмкүн. Эч бир айткысы келбей кетип калды. Биз эми тартып мындай көрүп. Азыр ушул жерде бул музоосу эртең жазга бир жашар окуп торпогу мынакей. Азыр ушунун баасын билип, боозбу же кысыр экенин дагы билип кетебиз. Канча экен сиздики баасы? 103 500 болду экен. 103 500 алдык. 103 500гө алыптыр. Бул бооз окшойт дагы, а? Плюс бооз экен. 103 500гө. Бунун торпогу баласы ургач. Пайдасы берсе сатамын, кандайсың? Жакшысызбы, иштер жакшыбы? Сиз 10 000ден пастына иш кылбайсыз, а? Жок. Жакшы. Артқы көрүнүштөрү. 103 500гө алыптыр. Бул жерде менимче бул ичинде баласы менен ошондо кичине чай-чакка пайда берсе, бул сатып берет. Мынакей. Мына ушул жерде дагы бир жашы бир топко барып калган бир салмый бар экен. Бул дагы сүт өтө жакшы берсе керек. Бунун туркмогу эркек. Азыр ушуну дагы басып билели. Сизден эмес, а? Жок. Канчага алынганын баасын азыр мен силерге билип бергенде өтө жакшы болмок, бирок тилекке каршы ээси. Канчага алдыңыз? Сизден эмеспи? Ээси жок экен, урматтуу көрүүчүлөр. Биз тартынып улантайлы. Ушул жерде дагы бир өтө чоң уй баласы менен турат. Бунун торпогу ургач экен. Канча экен баасы? Торпогу самый 95 жакын. 95 000 жакыны. Бооз окшойт, а? Бооз. 95 000. Базар өтө кызып жатат. Салымый базар өзү негизи, чем башка базар, кой базар, же мука базарга караганда бир аз кызыктуураак болот. Аларман да көп болот, сатарман да көп болот. Кошкондо ана бирөө Бул кунажындар бооз окшойт баары эле, а? Канчадан экен баалары? 60тан. 60 000ден. Кемичи кеми. Кемичи? 55. 55 миңден. Боз экен. 55. Андык боз го, бирок беши бар да. Мына жерде жатып мына кеч болду. Мына мына бул канча экен болушу? 55 кем бар. 55 миң кем бар дагы. Мыначы? Сары. Бул дагы 55 кем бар. 55 миң кем бар дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, мал базарга келген саамыйлардын бааларын биринчи чыгасыздар. Жана ошондой эле ошолорго улай бооз жана кысык. Туугандар, ким күлүч таап алды, күлүч? Мына канча экен? Эне бала канча экен? 80. 80 миң. Сүтү барбы? Туугандар, Канча? күлүч таап алды, күлүч. Канча экен жаңы алып? Жаңы эле алыптыр, 80 кем бар дейт. Мына ушул жерде дагы бир жаш торпоктуу саамый турат. Энеси мынау экен, а? Энеси буяк экен, а? Мына карасаңар, өтө чоң. Бул базардын эң эле алдыңгы десек да болот. Мына караңыздар. Азыр мунун да суалдарын көрсөтүп кетейин сиздерге. Бир аз тебегирээк окшойт, а? Коркуп атат анаңдан эй. Эмнеси бар деп, эй. Канча болду мунун баасы? 130 деп атам. 130 миң деп атасыз. Канчага баа келди? 110га келди. 110га келди дейт. 110 миңге баасы келди, бербеди. 110га жакшы эле келип тур го. О, чоң уй да. Канча литр сүтү бар бунун? 10 литр. 10 литр сүтү бар экен. 10 литр сүтү бар экен, 110 миңге баа келди. Бирок бербедик дейт. Мына ушундай. Мына ошо ачык ачык турат. Биз ушул эле чыгарылышка улай саамыйларды тартып улантабыз. Азыр арасында азыр биз эте ургачы торпок, то есть ургачы торпок. Эне бала окшойт, а? Канча экен баасы? 90 миң. Сүттү кандай берет экен? Канча литр сүтү бар? Сүтү канча литр? Сүтү сары кеч бир челек сүтү бар экен. Сары кеч бир челек сүтү бар. Менимче, бул 10 литрдин тегерегинде сүт берет дейт. Канчага баа келди? Канчага баа келди? 87 сом болот. 87 миңге баа келди, бирок бербедим дейт. Бунун торпогу ургач эркекпи? Ургач. Үчүнчү баласы. Үчүнчү туңгуч. Жакшы. Ушул жерде дагы боз үйлөр турат. Бул жакын окшойт менимче. Бул жакында тубат окшойт, а? Бир тез эле күн ичинде. Боз окшойт, а? Боз. Мынаны 60 бербедиңизби? 7ге алып. Мынаны 60 миңге бербедим дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, алабыздар. Көрдүңүздөр. Кана кайсы кетти? Канчага кетти? 66 жарым. 66 500гө кетти. Бул дагы жакын боз экен, а, бул дагы? 80. 66 500гө мына ушу боз экен, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге мен мүмкүн болушунча реальный бааларын билүүнүн аракетин кылам өзүм. Бирок тилекке каршы андай жерлерде көбүрөөк попал болбой калат экенбиз. Азыр мына саам үйдүбүз. Бул менимче биринчи туңгуч же болбосо экинчи туңгуч. Бунун желиндиги андай көрүнбөйт, бирок канча экен саамы? 75. 75 миң. Музоосу бунун менимче музоосу эркек. 75 миң. Сүттү канча литр берет? 3 литр сүт берет. 3 литр сүт берет. Урматтуу көрүүчүлөр. Канчага келди? 68 миңге келди дейт. Урматтуу көрүүчүлөр. 68 миңге келди, бирок бербептир. Жерине жаңы сегизинчи класстын, сегизинчи класста кыздарды тыңдайт экен, почти сегизинчи класста окуган кыздарды тыңдайт. Биз эми ушул эле чыгарылышка улай эркек ургач торпоктор, кунаждардын бааларын кетели. Мына кунаждын баасы канча экен? Канча экен баасы? 40 миң кем бар кунаждардын баасы. Сиздикиче? 45 миң кем бар. Булар кысыр ай көтөңөр, а? Кысырлар 45 миң кем бар. Канчага баа келди? 40 миңге баа келди, бирок бербедим дейт. Торпоктор канча экен, ургач торпоктор? 32. 32 миң. Ушул эле чыгарылышка биз мына ушул жерде дагы бир кунажын турат. Кунаждын баасы канча экен? 45 миң. Эркек торпоктор, ургач торпокторчу? 30 миңден. Сиздикичи торпоктор экен? 32 миңден. Торпоктордун баасы 32 миң. Эркек окшойт мына, а? Эркеги канча экен? 33. 33 миң. Ат көрсөтөр ушундай. Тартымыбызды улантып жатабыз. Торпоктор канча экен баасы? Канча? 30 миң. Бул дагы 30 миң. Бул 33 пе? Бул 33 миң. Арткы көрүнүштөрүнөн дагы көрсөтүп кетейин. Азыркы урматтуу көрүүчүлөр, мынакей 33 миңге ургач торпок. Азыр ушул жерде бир ушул жерде баулдар. Канча? 12 миң сомбу? Улам акча. Зор сурадың. Мына породасы кандай экен? Өзгөчө го. Породасы? Гисардан. Эркек бургач? Эркек. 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 Жаса бука экен баксаң. Жакшы. Өзү үстү тегиз, өзгөчө бука болот мыначы. Канча экен баасы? 25 миң кам бар. 25 миң кем бар. 25 миң кам бар ака. Жакшы. Тура келбей калат ака. Жакшы. Канча экен торпоктор, ургачлар окшойт бар эле? Канчадан? Канчадан кем баалары? 30 миңден кем бар. Мынакей ургач торпоктор. Эртең жазга булар бир жашар. 30 миңден кем бар деп. Кайсы баа болуп атат? Экөө канча болуп атат ушул? Өзү 32 миң. 32 миң болуп атат өзү. Эртең бул дагы жазга бир жашар. Sen aytgan beri olaver. Yo'q, o sen aytganga nima qiladi? Bu izlaydi, izlaydi. Канча деди өзү? 32 500 деди. 32 миң бердим мен. 32 миң 500. 32 500 бер деди. 32 500 деди, бирок бербеди. 32 500ге берет экен, 32 миңге баа келди, бирок бербей атат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз ушул эле чыгарылышка мына ушул кунажындарды дагы улап кетели. Кунажындардын баасы канча экен? 55 миң. Бозбу, кысырбы? Мына ушул жерде дагы бир кунажын, бунун баасын билгенбиз. Алдыңызбы? Канчага? 60 миң. 60 миңге алып келе, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушул боозу окшойт менимче, жакыны. Канча алыптыр? 60га алыптыр. Мына боз үй бар бул жерде дагы азыр. Бунун дагы баасын билебиз. Канча экен сиздики? Боз үй мына канча экен уй экен? Канча экен баасы? 75. Кунагыңыз канча экен? 41 500. 41 500. 1,5 шар кунагыңыз. Сиздики канча болду? 60 миң. Сиздер силерден жейли дексиң. Кунагыңыздар канча экен баасы? 45-inde. 45-inde мына Кайбылдардын дагы балаларын чыгарып кетебиз, бирок тилекке каршы кирбептир. Ушул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Ош Ноокат жолуна жайгашкан Жапалак мал базарына кирдиңиздер. Чогуу кирдиңиздер, көрдүңүздөр. Ушул жерде дагы бир өтө топол сындуу, жакшы үй турат. Азыр ушунун дагы баасын билип кетели. Мына берки мына ала канча экен? Кайсы баа болуп атат? Ушул. Эне балабы? Канча болуп атат? 150. Неге? Үч баш бул жерде? Үч баш 150. Үч баш 150 миң баа болуп атат. Телефон номерим керек. Уже бул сатылат да бүгүн. Еще плюс бооз, жок, кылып тура жакында. Бооз дейин десем, болуп тур. Канча литр сүтү бар экен? Саар кеч 10 литр. Эртең менен 5 литр, кечинде 5 литр 10 литр сүтү бар экен. 150 миңге берет. Канчага берет экен? 160. 160 берет. Базарын берсин. Биз Жапалак мал базарына кирген саан жана бооз ургачы сиздер биздин каналыбызга жол коюп келип, комментарий калтырып, каналга сөзсүз катталып кетиңиздер. Биз мына менен ушул.